Кыргыз Өзбек университетинин базасында 12 октябрдан тартып микроклимат долбоорунун алкагында илмий семинар болуп өттү. 3 күнгө созулган семинарга алыскы чет өлкөлөрдөн Берлин университетинин илимпоздору, коңшулаш өлкө Өзбекстандын Өзбек улуттук университетинин окумуштуулары келип катышты. Семинардын жүрүшүндө учурдун көйгөйлүү маселеси катары саналган климаттык өзгөрүүгө адаптациялашуу жана жаратылыш ресурстарын үнүмдүү пайдалануу тууралуу талкуу жүргүздү. Ушул 3 жогорку окуу жайлардын ортосундагы бул илимий долбоор. Бул илимий долбоор негизинен бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндөгү мына климаттын өзгөрүшүнө кантип адамзат адаптацияга келсе болот. Бүгүнкү күндө ушул энергетика көйгөйлөрүн кантип биз жаңыланып туручу энергетикалык технологияларды жаратуу менен чечсек болот. Ошондой эле айыл чарба өндүрүшүндөгү көйгөйлөрдү чечүү маселелерине ошол кичине болсо дагы каржыны кантип бөлүштүрүп берүү маселелерин тегерегинде бул илимий долбоор жүргүзүлдү. Бул илимий долбоорго университетибизден 2 факультеттен, инженердик технологиялык факультетинен жана каржы экономика факультетинен ошо талаа изилдөө иштерине биздин бир топ студенттерибиз катышты. Биздин студенттерибиз өздөрүнүн алып жаткан билимдерин практика жүзүндө талдоо жүргүзүшүп, ошол практикалык жактардан дагы терең тажрыйбага ээ болушуп, бул илимий изилдөө иштеринин жыйынтыгында алар тиешелүү сертификаттарга ээ болушту. Кыргыз Өзбек университетинин илимпоздору алыскы жана жакынкы чет өлкөлөрдөн келген окумуштуулар тарабынан жер планетасында технологиялык өнүгүүнүн, айыл чарбасынын өсүшүнүн натыйжасында 19-кылымдын соңу 20-кылымдын башынан тартып суу ресурстарынын булганышы, суу таңкыстыгы ачык айкын көрүнө баштагандыгы, дүйнөлүк көйгөйгө айлангандыгы тууралуу билдирүүлөр жасалды. Ошону менен катар эле бул маселени биргелешип чечүү сунушталды. Бул иш-чараларда катышуу үчүн студенттерибиз терең билимге ээ экендигин, өздөрү алган билимдерди ошол маселелердин тегерегинде талдоо жүргүзө алуучу деңгээлде экенин тастыкташты. Семинардын жүрүшүндө Кыргыз Өзбек университетинин жаш окумуштуулары өз активдүүлүгүн көрсөтө алды. Анын натыйжасы катары иш-чаранын жыйынтыгында татыктуу деп табылган Кыргыз Өзбек университетинин жаш окумуштуулары атайын сертификаттын ээси болушту. So they are issued on behalf of all the partners of this project. Биз бул чет өлкөдөн келип окуткан мугалимдерибиздин семинарына катышып, өзүбүздүн билим деңгээлибизди биринчиден текшердик. Жана ошондой эле аларга биз өз билим деңгээлибизди, чыныгы билимибизди көрсөтө алып, жана өжөлүгүбүз менен алардын берген сертификатына ээ боло алдык. Кыргыз Өзбек университетинин базасында өткөрүлгөн илмий семинардын негизги максаты жер планетасындагы бардык аймактарда социалдык экономикалык жагдайды өнүктүрүүгө салым кошуу менен бирге жаратылыш байлыктарын үнүмдүү пайдалануу жолдорун изилдеп чыгып, калктын калың катмарына жеткирүү болуп саналат.